Өзү адамда үч нерсе бириге турган болсо, анда аны сен бузулду деп кое бер деди. Кантип биз каникулду өткөзүш керекпиз десе, анда эртең сентябрь келгенде китепти кармагандан кийин ушунчалык көп тапшырма бергин, ошол тапшырманын 80 пайызыны кылып жетишкенге физический адамдын мүмкүнчүлүгү жок нерсени берип койгон болсоң, өзгөчө жаштар каникулга чыкканда ошол баланын атасы ошол баланын душманы болот. Адатта балаңыз эртең менен саат 4тө туруп аткан болсо, каникул жада калса ушунчалык бир мөөнөттө баланы бош калтырбагыла дейт. Ушунчалык бир мөөнөттө жашты бош калтырган, кетмен күрөктү берип туруп, колуну килейлеп кой. Ата энелердин бир кылыгыны Ашраф Али Тахнави рахматуллахи алейхи айткан. Көп ата энелер Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалату вассалам өзүнүн улуу осуяттарынын биринде айтат, бул үммөткө эң жакшы бир формула, эрежени калтырган. Ал эреже, бир туугандар: ал фарогу бабул маасият, боштук бул күнөөгө ачкыч болуп берет дейт. Алдыбызда, билесиздер, каникулдар, отпускалар турат. Баарыбыздын оюбузда ушундай болушу мүмкүн: мен ушул жылы бир жакшылап эс алайын дегенчи, мен ушул жылы жакшылап бир аякты барып көрөйүн, биякты барып көрөйүн. Кичинекей баладан баштап санап жатат, күтүп жатат: бир ай калды, 20 күн калды, каникул болот, акыркы коңгуроо болот деп күтүп атат. Бир тууган, мусулманга бул дүйнөдө каникул жок, аны оюбуздан чыгарбайлы аны. И суммат ме чути нее деген уламаларыбыз. Бул үммөттө эч кандай каникул болбойт кабырга киргенге чейин. Бош калды, адамды шайтан алып кетет. Шайтанга жем болом десең, бош калышың керек. Анда каникулду кантип өткөзөбүз, эмне менен алек болобуз, кантип биз каникулду өткөзүш керекпиз десе, муну мындай түшүнүш керек ар бир мусулман: мен кагаз иштеринен, калем иштеринен, акча табуу ишинен Аллах табарака ва таала мүмкүнчүлүк берди өзүмдүн ички сыфатымды оңдоп алганга, Аллахка жакындап алганга, акыретти ойлоп алганга, такыбалыкты дагы күчөйтүп алганга. Аллах таала дүйнөлүк иштерди бир аз азайтып туруп, толук убакыт берип жатат өзүм оңолушума деп туруп, мына ошол нерсеге мээнет кылыныш керек. Бир тууган, каникулду Аллах таала бизге жөндөн жөн бербейт. Берет, эмне үчүн десе, оңолуу үчүн берет. Бир туугандар, бош калдың дегенче шайтанга жем болосуң. Караңыздар, мусулмандын эң чоң майрамы, мусулмандар үчүн эң чоң майрам, эки майрам бар: Курбан айт, Орозо айт. Ошол күндөрү дагы Аллах таала бүгүн майрам, силерге каникул, намаз окубай эле койгула деген жок. Ушул нерседен байкаса болот, мусулманга эч качан каникул болбошун. Тескерисинче, эң чоң майрам күнү адатта беш маал намаз окуй турган болсоң, айт күнү андан сырткары дагы бир маал намазды берип туруп, барыңар чогулгула. Мечиттер өзүнчө окуган болсоңор, мында бир аз кыйынчылык болсо болсун, эми айт керек болсо чоң майдандарга баардык шаар боюнча чогулуп алып туруп окугула намаз дейт. Чоң имамыңардын сөзүн уккула. Бир тууган, бизге бул дүйнөдө каникул жок, бүгүндөн башташ керекпиз. Балам, каникулда мына китепти окуп бүтүшүң керек депчи. Балам, каникулда сен 10 сүрө жатташың керек. Балам, сен ушул каникулда мына кесипти үйрөнүп алышың керек. Мектепке барбайсың, бошсуң, ушул учурда сен мына нерсени үйрөнүп алышың керек. Ушул каникулда сен сүзгөндү үйрөнүп алышың керек. Ушул каникулда сен үйдү шыбаганды үйрөнүп алышың керек деп, балдарыбыздын жашынын деңгээлине жараша бир кесиптерди үйрөтөлү, илимдерди үйрөтөлү дагы көбүрөөк. Каникул деп таштап койбосун өзүнө. Качан адамдын табияты ушундай өзүн таштап кое турган болсо, боштукка үйрөнүп алган болсо, эркиндикке үйрөнүп алган болсо, бекерчиликке үйрөнүп алган болсо. Жалкоочулукка үйрөнүп алган болсо, анда эртең сентябрь келгенде китепти кармагандан кийин түшүнбөйт. Ал китептин бети ага кадимкидей төө ашуудай болуп көрүнө берет, адыр адыр тоолор дегендей болуп тура берет. Ал бир ай, 2 ай эми калыптанганда, биринчи чейрек бүттү, каникул деп дагы кетет. Боштукту эңсебейли, боштукту каалабайлы, боштукту арзуу да кылбайлы, бир туугандар. Боштук жакшы нерсе эмес бул. Ошон үчүн пайгамбарыбыз дагы ушул каникул мусулманга жок экендигин түшүндүргөндө кантип түшүндүргөн? Пайгамбар алейхисаламга пайгамбарчылык берилген күнү биринчи күн төшөктү бир жолу бүктөп жатат эле, кийин ошону мындай жазып коюп туруп, мага ушундай кылгын деди, катуураак болсом, ибадатка туруп кетишим жеңил болсун деди. Бир бүктөлгөн төшөктү жазып койду, анан айтты: «Ла рахата ба'дал яум», бүгүндөн кийин каникул жок деди. Каникул барбы? Каникулга чыгасыңарбы? Ойдон чыгарып койгула, дүйнөдө каникул жок. Дүйнө мээнет кыла турган жер, дүйнө аракетке келе турган жер, дүйнө үйрөнө турган жер, дүйнө үйрөтө турган жер, дүйнө бирөөгө жардам бере турган жер, дүйнө дайыма кыймыл аракеттин үстүндө жүрө турган жер бул. Ошон үчүн Аллах Таала айтты: «Э, сага күндүздүн күндөрү чексиз узун бир узундукка сүзүү бар, сүзгүнүң токтобогун», — деди пайгамбарыбызга. Токтобо. Суунун ичинде токтоп калсаң, эмне болот? Бул дүйнөдө токтомой жок. Пайгамбар алейхисалам жашаган жерде, ал чөлкөмдөрдө бир дагы суу жок эле. Бирок Аллах Таала бул хакыйкый сүзүүнү айткан жок, сууга түшүп алып чалпылдап сүзгөндү айткан жок, балким сүзгөн адамдын кыймыл аракетин, сүзгөн адамдын кылган аракетин Аллах Таала пайгамбарыбыздын жашооң ушундай болсун деди да. Жашоо мына ушундай болсун, эч качан токтобогун, дайыма аракетте, сүзүүдө, кыймылда, жардамда, таалимде, тааллумда, мына ушул нерседе болгон деди. Ошондуктан, бир туугандар, сиз менен биз болду, эми каникул болду. Адатта балаңыз эртең менен саат 4тө туруп аткан болсо, мектепке даярданыш үчүн, медресеге даярданыш үчүн, сабагына даярданыш үчүн даярданып саат 4тө туруп аткан болсо, каникул учурда да 4тө турсун. Сиз дагы отпускага чейин саат 4тө туруп аткан болсоңуз, отпускада дагы ошондой туруңуз. Отпуска бүткөндөн кийин кайра барып эле жумуш ошондой тез калыптанып, дароо көнүп кеткиңиз келсе, анда отпусканы бир мээнет менен өткөзүш керек, бир туугандар. Бул дүйнөдө эс алып, бош жүрүп, ал нерсе үчүн биз келген жокпуз. Баланы бош калтыруу — аны бузуу деген сөз. Боштук, бекерчилик бул болот, биз эңсеген нерсе бар, ал болот. Качан? Аты өзү айтып турат, беш деп, иш жок аякта, иш кылбайсыңар. Дүйнөдө чарчагыла, бул дүйнөдө иш кылалы, эмгекти кылалы. Ошол жака барганда, жаннатка барганда, аты өзү айтып турат, эмне дейт? Бейиш, ишсиз деген жер ошол жер, бир туугандар. Фарс тилинен келген сөз, албетте. Ишсиз, иш болбойт аякта. Иш кылайын десең дагы, ушул учуп бараткан кушту атып жейин деп ойлосоң, өзү келип калат алдыңа, куурулуп, кайнап, жарымы чокко бышкан кебап болуп. Кайсынысын каалайсыз? Же бүтүп туруп, сөөгүн алып, кайра мусорго да алып барып отурбайсың. Сөөгүн алып туруп эле ушундай ыргытсаң, баягы кайра куш болуп учуп кетип калат да. Ишсиз жер бар. Ишсиз жерге жетиш үчүн иш менен жетиш керек, ал үчүн иштеш керек. Аяка жетүүнүн жолу — эмгек, аяка жетүүнүн жолу — кыймыл аракет. Өзүбүз да кыймыл аракетте, үммөттү да кыймыл аракетке алып келиш керекпиз, бир тууган. Биздин дагы отпускабыз текке кетпесин, жөн кетпесин, бекерчиликке кетпесин, үммөттүкү да кетпесин. Ай, мен чарчадым, эс алам дейт го. Руханият менен эс алалы, иманият менен эс алалы, ибадат кылуу менен эс алалы. Бир туугандар, дүйнө ишинен чарчаган болушуңуз мүмкүн. Алла бир айлык отпуска берген болсо, 3 айлык каникул берген болсо, эмнеге бошотту? Өзүнө оңоп алсын, бул ички сыфатын өзгөртүп алсын, адамгерчиликке келип алсын. Жумуш менен алек болуп атып, бирөө сүйлөсө, токтоп турчу деп, ага көңүл бурбайт эле. Эми адамдарга жакшы көңүл бурганды үйрөнүп алсын. Бул жумуш менен алек болуп атып, бирөө чалып калса, анын телефону да керек болбосо албай калды эле. Эми ар кимге жооп берип, жакшылап учурашканды үйрөнүп алсын, саламдашканды үйрөнүп алсын. Кимдин отпускасы бар болгон болсо, ошол бул отпуска өзүңүздүн нафсиңизди кандырыш үчүн эмес, балаңызга убакыт бөлүш үчүн, үй бүлөңүзгө мээнет кылып, дин алып келиш үчүн, өзүбүздүн ичибиздеги туура эмес, залил кылуучу, бизди кор кылуучу сыфаттарды жок кылыш үчүн бизге Аллах Таала бир аз убакыт берип жатат. Бир туугандар, бүгүн ниетибизди жаңылайлы. А мен отпускада антем мынтем деп, нафсинин каалоолорун кылам деген пландарды буралы. Бир тууган, өзгөчө жаш адамдарды, жаш балдарды, жашты бош калтырган аны бузууга тете болот. Жогоруда окуган хадисте пайгамбар алейхисалам айткан: «Ал фарогу бабул масият». Боштук бул күнөөнүн ачкычы, эшиги. Албетте, бир адам бош отурган болсо, эчтеке кылбай жөн эле олтурат, ай, күнөөкөр деп айта албайт эни эч ким. О, күнөө кылып атат деп эч ким айтпайт, ал күнөө эмес. Бар болгону күнөөгө эшик болуп ачылып берет дегени. Бош турганда шайтан келип: «Антпейсиңби, мынтпейсиңби, мына сага жаман сүйлөбөдү беле, жообун берип койбойсуңбу?» деп шайтан келет. А адам бакырып Куран окуп аткан болсо, «Аузу биллахи минаш ражим, Ясин» деп бакырып Куран окуп атат, каяка келсин шайтан? Же зикир кылып атат, субханалла, алхамдулилля, Аллаху акбар, зикир кылып атат, кантип келет шайтан? Келе албайт ал адамга. Же даават берип атат бирөөгө: «Таксырым, бир тууганым, байкем, иним, тайкем, айланайын, Алла бизди жараткан зат, Алла асман жерди жараткан», — деп айтып жатсаң, кантип шайтан келет? Эй, бош турба. Бул дүйнөдө бош калдың, жол ачылат шайтанга. Бош калдың, жол ачылат күнөөгө. Бош калдың, жол ачылат жалкоолукка. Жалкоолук бир келип калган болсо, анын дарысы жок. Аны кесип, кесүү жолу менен, операция жолу менен алып салайын десең, көрүнбөйт. Ал жалкоолук жабышып калат, аны тээп буруп кетире албайсың. Көп адамдарга жалкоолук ушу каникулда келип калат. Кой, мектепке кечикпейин, аракет кылайын деп эрте туруп кыймылдаган адамда жалкоолук: каникул эми, жата берейинчи, отпуска, отпускада эс албасам, качан эс алам тап жатып алды. Кийин отпуска бүткөндөн кийин да: эми бүгүн биринчи күн, баары бир жакшы иш болбойт, жата берейинчи, барганда эле азыр эчтеке иш кылбайм, бир аздан кийин барып анча мынча иштерди таанышып, анан эртеңден иш баштайм деп, отпускадага дагы бир күндү кошот, андан кийин дагы бир күндү кошот. Бир тууган, биз өзүбүздү антип алдабайлы, биз өзүбүздү антип алдабайлы. Бул дүйнө алдамчылыктын жери, алданасың, бирок биз өзүбүздү алдабайлы, эмгекке үйрөнөлү. Уламалардын улуу сөздөрүнөн бир сөз бар: жаштар менен. Өзү адамда үч нерсе бириге турган болсо, анда аны сен бузулду деп кое бер деди. Үч нерсе бириккен болсо. Кандай? Аш-шабаб, жаштык, ал-фарагат, боштук, ал-мал, байлык. Үч нерсе биригип кала турган болсо, ал адамды бузулду деп кой деген да. Жаштык болсо, боштук болсо, беп-бекер, эч ким эчтеке тапшырма берген жок. Жаш, бош, анан байлыгы да болсо. Түрлүү нерсени кылып көрөт, ар кандай оюндарды ойноп көрөт. Адал нерселерди кылып көрөт, ага тойбой калганда, анан арам нерселерди да кылып көрөт, оюна келген нерсени кылып көрөт. Себеби бош, бекер. Анын окуйн десе окуусу жок. Иштейин десе же иши жок, тапшырма да берген жоксуң. Анан эмне кылат? Уйга келгенди кылат. Жаштардын акылында, көзүндө болот. Көзүндө. Көзгө кайсы нерсе жалтыр жултур болуп көрүндү, ошол нерседе бактылуулук бар дейт да, ошого умтула берет. Ага көз болгон, ага акыл болгон, ага баш болгон ата эне: «Эй, муну кылбай айланайын, сен мунуну кылышың керек. Бул тарика сеники эмес, сеники бул», деп багыт берип туруш керек. Жап-жаш болсо, күч бар. Энергия толуп ашып турат, кайнап турат. Кызмат кылайын десе, кызмат жок. Окуйн десе, окуу жок, каникул. Толтуруп акчаны берип койгонсуң. Анан оюндагыны кантип кылбайт ал? Картаң адам болсо дагы алсыз. Басып туруп нары бери кылганга алы жок, чарчайт. Ал жөн отурушу мүмкүн. Өзгөчө жаштар каникулга чыкканда бекем кармаш керек. Окуу учурунда кандай кармаган болсок, каникулда керек болсо андан бекемирээк кармайлы эле. Ал бала бир тууган эртерээк эле ушул мектеп башталса жакшы болот эле, мектепке кетип калат элем үйдөн дейт. Эртерээк башталса ушул мектебим, мектепке барып эле ушул квадрат, параллелепипедтерди окуп жүрө берейин дейт. Ошону эле жакшы көрөт. Кетмен күрөктү берип туруп, колуну килейлеп коюңуз, иштесин. Кылсын эмгекти. Ата энелердин бир кылыгыны Ашраф Али Тахнави рахматуллахи алейхи айткан. Көп ата энелер бир жака, эри аялы экөөсү бир жака кете турган болсо, чоп чоң балдарына эле: «Биз кетип атабыз. Биз келгенче шоктук кылбай, кутурбай, үйдү тазалап, жыйнап, тамагыңарды бышырып коюп койдум. Ошону акырын жеп, жөн отуруп тургула», — деп, үйүнү жыйнап коюп, тамагыны бышырып коюп кетип калат. Кылып туруп кетсе эмне болот десе, келгенче үйдүн бардагын чыгарат баягы балдар. Астын үстүн кылат. «Э, сен андай кылба, — дейт. Балаңды өзүң буздуң. Бекер калтырба аны. Үй чачылган абалда калтыр. Балаңа өзүнчө тапшырма. Сен мына бөлмөнү жыйнайсың, айнектердин чаңын сүрөсүң, полуну жуасың, а кыз балаңа дагы бир идиштерди жуасың, антесиң, мынтесиң. Чоң балаңа көчөдөгү иштердин баардыгын айтып, дайындап, мен келгенче ушунун баары бүтүп, аны бүткөндөн кийин огородко чыгып туруп, огород казгыла деп туруп кетесиң. Ушунчалык көп тапшырма бергин, ошол тапшырманын 80 пайызыны кылып жетишкенге физический адамдын мүмкүнчүлүгү жок нерсени берип койгон болсоң, анда сен келгенде ошонун бир 50 пайызын кылган болот. Не жетишкен жоксуңар? Жалкоолонуп отуруп калдыңарбы? Биз жокто өз билгениңерди кылбагыла андай», — деп, кайра бекемдик кылып кое турган болсоң, «Биз бош калбаш керек экенбиз», — деп калсын дейт. Бүт баарын жыйнап, тамагыны бышырып, канча аны пөйпөңдөтүп, ушундай кылган сайын ал ошончо эрке болот, эрке талтаң болот, каалаганын кыла турган болот, сага иш ашырат. Жада калса ушунчалык бир мөөнөттө баланы бош калтырбагыла дейт. Ушунчалык бир мөөнөттө жетелеп бараткан балаңды баратып дүкөнгө бир кирип эле чыгыш керек. Дүкөнгө кирип эле чыгыш керек. «Сен могу жерде туруп тургун, жөн туруп тур, макулбу? Мен дүкөнгө кирем, чыгам, жөн туруп тур», — деп кирип чыксаң, ал жөн турбайт. Жаш балада, жаштарда, булардын ичинде курттары бар. Ал курттатат, ал жөн отургузбайт аны. Бир ташты алат да, таң этип бирөөнүн башына бир уруп коюп, сен чыксаң, даптаяр бир көйгөйдү жаратып коюп турган болот. Анан аны менен 2 саат кечириң, ака ука болуп, а эмне кылыш керек десе, колуна таспихти берип, мен дүкөнгө кирип чыгам, сен мен чыкканга чейин 200 жолу, 300 жолу ла илаха иллаллахту тартып тур, уктуңбу? Тынбай тарт, мен чыкканда сенен өзүм эсептеп алам. Колуга таспини берип, сен таспин бербеген болсоң, анда бир пайдалуу иш кылдыр, ушул жерде приседание кылып отуруп туруптур деп, буларга бир тапшырма бербесең болбойт да, бир тууган. Биз буларга бир тапшырма берип туруп, биз алек кылбасак, анда бул бизди чукулап, бизди алек кылып коет. Келип көзүңдү оюп кетет, чачыңды тартып кетет, башыңа чабып кетет, идишиңди сындырып кетет, чайыңды төгүп кетет, холодильнигиңди төгүп салат, дагы бир нерсе кылат. Биз бербейли аларга тапшырманы, андан көрө пайдалуусун, туурасын, күнөө эмесин. Болду, балам, каникулдасың. Эс ал. Душманы ошол баланын атасы, ошол баланын душманы болот, эң чоң душман. Өзүңдү бош калтырсаң, өзүңө душмандык кылган болосуң. Балаңды бош калтырсаң, балаңа душмандык кылган болосуң. Улуу аалымдар шакирттерини китепти бакыртып окуп, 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 аябай тили дагы чарчап, мээси да чарчаганда: «Болду, токтогула, бир аз эс алгыла, колуңарга калем ручканы алып туруп жазгыла», — деши экен да. Жазганды эс алуу катарында көрчү экен. Жазганды эс алуу, мээңерди эс алдырып жазгыла деп койсо, адам ошону: «А, бул жазган эс алган турбайбы», — деп мээсине киргизсе болду, эс алуу кылат ал. Ар бир нерсе ниетке жараша болот да. Эс алуу деп жазса, эс алуу болот. Жөн эле басып койсо, ал дагы басуу пайда эмес. Ниет кылдырып: «Балам, ниет кыл, бас». Улуу аалымдардын бириси ооруп калып, бир табыпка барган экен. Барып: «Мен аябай ооруп калдым, салмагым да чоңоюп жатат, ошого эмне кылышым керек?» — десе, баягы аалым айтыптыр, табып айтыптыр: «Сизге бир эле нерсе, көп басышыңыз керек», — дептир да. «Басышыңыз керек». «Мен аябай көп басам, сабак берем, төртүнчү этажга чыгам, бешинчи этажга чыгам, биринчи этаж, мечитке барып келем, тынбай басып жүрүп сабак кылам», — десе, «Сиз ал баскандарда ниет кылбай туруп баскансыз, ал жарабайт. Эртең менен кадимкидей кийинип, бутуңузга спорт кийимини кийип туруп, мен ден соолугум үчүн басышым керек деп ниет кылып басасыз, ошол басуу жетет», — деген экен да. Мен ушул баламды бош калтырбайын, алек кылайын бир амалга деп туруп, ниет кылдырып туруп амалга саласыз, мына ошол нерсе пайда болот ага. Аллах таала баарыбызга бул дүйнөдө кыймылда, аракетте, амалда, зикирде, дубада, дааватта жүрүп өткөнгө мүмкүнчүлүк берсин. Ва ахиру даавана алхамдулиллахи раббил аламин.